Ош облусунун Кара Суу районунун Сарай айыл өкмөтүнө караштуу Эркин айылынын тургуну элде жок өзгөчө тракторду кураганга жетишти. Өзгөчө тракторго болгон муктаждыктын себеби ондогон, жүздөгөн гектар жерлерди айдоодо кыйынчылыктар болбойт. Сайпидин Сыдыков дээрлик 50 жылдан бери трактор айдап, баардык айыл чарба техникаларын мыкты өздөштүрүүгө жетишкен. Бул трактор Сайпидин мырзанын алгачкы эмгеги. Береги 82-лери 1 саатта 1 гектар айдаган болсо, була бир жарым саатта айдайт да. Мен оюм ушундай. Анан баягы соконун корпустары көп, ылдамдыгы жакшыраак дагы, анан ушу менен баягы үнөмдүүлүк да. Мен ушудан неме кылам. Трактордун техникалык түзүлүшүнө келсек, кыймылдаткычы Краздыкы, дөңгөлөктөрү Союз учурундағы Кираис деген тракторга таандык. Кабинасы Беларусь 82 үлгүсүндөгү трактордуку. Ылдамдаткычы 5 баскычтуу МАЗ жүк ташуучу унаасына тиешелүү. Андан сырткары Т150 трактору, Портер жана башка унаалардын тетиктери колдонулган. Ал эми кубаттуулугу 240 ат күчүнө барабар. Кара Суу районунун Сарай айыл өкмөтүнүн тургуну дал ушул тракторду дээрлик 1 жылдан ашык убакытта кураштырып бүткөн. Мында бир эмес 3-4 техниканын ар кандай тетиктери бар. Ал эми бул трактордун артыкчылыгы кубаттуулугу жогорураак болуп, айдоо жерлерин айдаганда убакытты үнөмдөйт. Адатта ар кандай техниканын тетиктеринен куралган тракторлор чакан жана сыноо үчүн жасалып келсе, Сайпидин мырза бул өзгөчө техниканы жер айдоо, чиркегич тартууга жөндөмдүү кылып жасаган. Керектүү тетиктерин таап, жаңы трактордун түзүлүшүн даярдоо оңой болгон эмес. Сарталган каражаттардын баасы болсо дээрлик 1 миллион сомго чапчыган. Албетте оор тетиктерди орнотууда машинист жалгыз иштеген эмес. Ушу балдар жардам берет, инелерим бар, ушу жерде тургандар келип канча-мынча оор нерселерин көтөрүшөт. 2-класста окуган бир неберем бар, Нурел деп. Эми балдар баары талаада окуп калат, комбайнга чыгып кетишет, башкага чыгып кетишет. Ушу Нурел деген неберем күрүштөрүм алып берет, башка кылат. Жардамчы ошол да мен негизи. Ушулар жардам берет. Трактор Сайпидин мырза ойлогондой абалда жасалып бүттү. Кырдаалга жараша кемчиликтери болсо толуктанат. Келечекте мындан башка да айыл чарба техникасын кураштырууну көздөйт. Эмки маселе тракторду документтештирип, техникалык паспорт алуу. Атайын техникалык көзөмөлдөө боюнча адистер бир катар текшерүүлөрдү жүргүзүп, андан соң документ берилет. Буйруса чоң мээнеттин артында куралган трактор Сайпидин Сыдыковдун жана айылдыктардын талаа жумуштарына кызмат кылмакчы. Бекназар Абдыкасымов, Жусуп Кошмат уулу, Ош Бирим жаңылыктары.